Бүгүнкү биздин майрамыбызды сиздерди куттуктап, күлкү дүйнөсүнө сапарга чыгабыз. Кудул жана пародист сиздердин кол чабыңыздардын алдында, Тынар Курбаналиев. Тосуп алыңыздар. Рахмат, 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 агайын туугандар, рахмат. Мен бүгүнкү концертте мынчалык кол чабууга ээ болом деген арам оюм жок эле. Рахмат сиздерге. Ассалому алейкум. Светти жагып койсоңуздар болобу? Мындай бул дүйнөнүн жарыкчылыгын көрө кандайсыңар, достор? А, молодцы. Жалаң менин жоролорум келип тур. 60тан өткөн достор, эштер, отурасыңар. Жакшы отурасыздарбы? Ассалому алейкум, урматтуу, берекелүү, мындай баракалуу деп айтайынчы, а? Баракалуу, 3000 жылдык тарыхы бар ордолуу Ош шаарыбыздын коноктору, тургундары, бүгүн концертибиздин ардактуу меймандары. Аллах Тааланын ушундай жакшы күндөрүндө сиздер менен жүз көрүшүп жатканыбызга Кудайга миң мертебе шүгүрчүлүк айтайлы. Кудай ушундай күнгө жеткиргенине, көргөзгөнүнө шүгүр. Концертке куш келипсиздер. Ассалому алейкум деп коелу абал. Жакшы отурасыздарбы? Маанайыңыздар жакшыбы? Мына Кудай буйруса, жаңы жыл дагы келет ата. Мына залда жаңы жылды 1-2 3 күн мурда баштап алган акелер бар экен. Ооздорунан билесиң да, булар эмнеге чейин бозоруп калган. Эртең менен похмельге туруп эле соленый бадыраңдын суусун уруп берген. Суу кирип кетип, тузу калып калган жерде бозоруп тегеректе ушундай. Жаңы жыл, жаңы жыл кимдир бирөө үчүн бир өзгөчө. О! Сиз 2020де эми ушинтип жүрөсүз. Жаңы жыл өзгөчө майрам эле. Мындай жагы деле кимдир бирөө үчүн өзгөчө майрам. Менин эсимде, ошол кичинекей кезибизде жаңы жылды өзгөчө тосот элек. Мектепте окуп жүргөн кезде ошол азыркы мурда аяз атага ишенет элек. Азыркылар аяз атага ишенбейт экен. Мен былтыр балам мектебинен барып, аяз ата ушул елкасына катышып кой, катышып кой деп, берки кандыча бергенде кой, барып коеюн деп. Эртең менен 9да чыгып кетип, 4:30да таптым мектебин. Сурап алып алып, мынаны кайсы мектепте окуган. Барсам, азыркы балдар аяз атага ишенбейт экен. Азыркы балдар бечара аяз атаны каар менен уруп, көчкө тээп, кубалап жүрөт алдына салып алып. Биздин кезибизде аяз атага ишенет элек. Эсиңиздерде болсо керек, мектепте шакекче жасап келгиле дейт эле, шакекче. Узун кылып шакекче жасап барат эле, кызыл, көк, жашыл, ушу альбомго алып алат эле, кызылга, жашылга боеп, кыркып отуруп, ушу бир альбомду түгөтүп, түгүнө жетет элек ушу. Ушу колунда барлар клей менен жабыштырат эле. Колунда жоктор эмне кылат элек? Ана камыр менен урат эле ушу. Апаң нан жасап атканда жанында отуруп турат элең ошол жерде. Апаң баштаганда кошо баштайт элең. Апаң бечара боору ооруп кетип, балам, мына суюгураак жагын өтүп ал дейт эле. Ошол жагын өтүп алып урат элең ошол. Класска келип отурганыбызда эмне дейт эле? Классты жасалгалайбыз дейт эле. Ар бирибизге жылтырак берет эле. Эжекең өзү башты болуп, пактаны оозуна салып туруп, потолокко жылтырап түшүп калат эле. Мынакей. Аяз атага ишенет элек. Аяз ата келатат, аяз ата келатат деп сүйүнүп турат элек. Аяз ата келатат, аяз ата келатат деп сүйүнүп жаш балдар элек да. Ошол маалда мына акелер, силер деле ушул 10-11де окусаңар керек. Ушу силер деле лох болгон экенсиңер. Ушулар деле чыгып калат эле. Аяз ата келатат, аяз ата келатат деп. Мектепте окутуунун бир идеологиясы башкача эле, билбейм. Ушул эжейлерибиз, агайларыбыз айтат эле. Ар бир класста Лениндин портрети илинип турчу эле, эсиңиздердеби? Айтат эле, ошо Ленин биздин атабыз дейт эле. Бардыгы ушу Лениндин балдарыбыз дейт эле. Таң калат элем, ушунча көп балалуу болгон бул киши деп. Ичимен таң калып калат элем, эркек экен дейт элем. Ленин биздин атабызды ишенет элең дагы, Ленин атам экен деп үйгө келип алып, атаңы подозрительный карайт элең. Мен Лениндин бала болсом, бул киши эмне кылып жүрөт биздин үйдө дегендей болуп. Атаң бир жака жумшаса, баргың келбейт эле го. Бирөөнүн баласы менен жумшап ататпы дегендей болуп, мынакей. Ал кезде мындай идеология, бир окутуунун бир нерсеси башкача эле. Мугалимдер. Тарбия берүүсү башкача эле да. Мен мугалимдер, залда мугалимдер барбы, жокпу, билбейм. Ушул мугалимдер калп айтат. Эжеке, мугалимсизби? А, мынакей, мугалим калп айтышы мүмкүнбү? Ана эмне деп бирөө айтат: «Пайдалуу жерде», — дейт. Калптын пайдасы жок. Мен ушул эсимде, себеби мугалим калп айтат деген эсимде. Мен ушул мектепте окуп жүргөндө бир аз тентегирээк болсом керек го, эжейим айтат эле: «Тынар, сен бүгүн мектепти бүтүп кетсең, мен эртеси бир кой союп, кудай өткөрөм», — дейт эле. Ушунчалык жадаткан экен эжегеме. Кийин мен үйлөнүп атсам, тоюм да келип калыптыр. Тамада айтып калды: «Тынардын 10 жыл окуткан класс жетекчисине сөз беребиз», — деди эле. Баягы эжегем чыгып, микрофонду алып чыгып алып туруп: «Тынар биздин мектепте эң алдыңкы окуучулардын бири болчу», — десе болобу? Вообще крыша жылып кетти. Мынакей, азыркы мектепте окугандарга кудайга шүгүр, кийимдерин караңыздар. Азыр жаш балдар ар түрдүү көйнөк. Садикке барсаң, мектепке барсаң, ушу башкача кыздар көйнөктүн түрлөрүн кийген, узунун кийген, кыскасын кийген. Негизи аял затына кандай кийсеңер да жарашат. Силер узун кийсеңер, кыска, мына жерден кийесиңер, мына жерден кийесиңер. Мен, в общем, силер кийбей койсоңор, эмне, жараша берет силерге. Азыркы ушундай кийет: кызыл, жашыл, парпырак көйнөктөр, чачтарын ар түрлүү кылып жасаткан. Балдардыкын кара, кемзирлерди кийген, саймаларды жабыштырган. Биз убакта андай эмес эле. Менин эсимде, ушул болгон жасанган, жана үстү кайыш бир тумак болот эле, ийиңен булт байлап отуруп, мындай кылып, эки чекесине эки жылтырак тыгып койгон болду. Ошо менен кеттиң, мектепте жүрө бересиң ошол жерде темселеп. Кыздарыбыз бечара, азыр кичинекей кыздар ак көйнөк кийгенден астынан ак гольфа кийиш керек деп айтат экен, кичинекей эле кыздар. Ал кезде 10-, 11-класстын кыздары аппак көйнөк ичинен капкара гамашты кийип алып жүрө берет эле бечара. Ошо гамашам кийиле берип, кийиле берип, тизеси чыгып, аркага айланып кеткен гамашты ушунар. Мынакей, азыр кудайга шүгүр, тандап кийинип калышкан, тандап. Кудайга шүгүр, заманыбыз оңолуп атат. Тойлорубузду караңыздар, тойлор кандай сонун болуп атат: 500, 600, 700 адам ресторанда тойго чакырып атат. Ал кезде андай эмес эле. Азыр светомузыка, кыз менен баланын отурган жери жасалгыласы 30 000. Кыз менен баланын отурган жери 30 000. Илгери 30 000ге үч жолу үйлөнөт элеңер. Ана мына билет, 10 000ге алгансыз, жеңем? Канчага алдыңыз эле? Ана, 3000 сом берет эле дейт жеңем. 3000ге алгансыз. Аны эми кашайып 3000 десе, ака, кеми барбы деп турсаңар керек, түшүп бергиле деп. Ошол жерде 30 000 сом кыз менен баланын отурган жери азыр жасалгасы. А илгери андай эмес. Азыр эми мына Магнатта көрдүм ресторанды, ак куз көпөлөк учуп барат эди кыштын күнү. Кыштын күнү көпөлөк эбеле барбы декабрдын 25инде? Заман, илгери көпөлөк учпайт эле. Эмне болот эле? Турсунай эженин килеми турат эле үйлөнгөндө, пахта менен. Анаке, бедепээнин үстүндө үйлөнгөн булар. Куш бооңор бек болсун, Калмамат менен Калича. Шамал болуп, Калмаматтан калын учуруп кеткен, ылдыйында Маматы калып калган. Тойго келгендер таң калат: «Аме, Калмаматтын чын аты Мамат турбайбы, биз Калмамат деп жүрө бериппиз». Азыр бир столдо салаттын беш түрү турат, беш түрү. Ошону да сөз кылат жеңелер өтүп кетип атат: «Өткөндө Бүбәйче эжелекине окшош болгон турбайбы», — деп. Ошону да. А илгери андай болбойт эле. Илгери мен эсимде, ушул мектепти партанысын пый кылып тизет эле да, бедепээнин үстүндө стол жасалат эле: сабыз салат үч набайнан, сабыз салат үч набайнан, сабыз салат үч набайнан, ара торасында Буратино деген лимонад. Кичинекей балдар элек, эсимде, ушу кылчылдап үшүп калгансың, эки колуң жерде туратчы да, мурдуңду тартып коесуң. Ким үйлөнүп атат, ал бактылуу болобу, болобойбу, урганың жок. Аны эки көзүң ошо лимонадты карап турат элең ошол жерде. Элдер бийге чыкканда шап лимонадты алып, миңде кетет элең. Мынакей, уурдаганың бир бөтөлкө лимонад, аркаңан 27 классташың кууп алган, шатыр, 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 кеттиң мекен аралаган боюнча. Бир уртамдан тийсе тиет эле, тийбесе жок, как будто тойгонсуп чыгып келет элең ошол жерден. Мынакей, азыр ушундай Ак-Төөнүн карды жарылган убак, ушундай Ак-Төөнүн карды жарылып, кой үстүнө торгой уялаган заманды Аллах Таала баардыгыңыздарга кут кылган болсун. Дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен, рахмат сиздерге.